Германиянын Ленбург шаарында грэпплинг боюнча Европа чемпионаты өттү. 12 мамлекеттин мыкты спорт чеберлери өзлөрүнүн жөндөмдүүлүгүн көрсөтүштү. Алардын арасында кыргызстандык спортчулар бар. Жеңишке чыгуу үчүн алар өзгөчө даярдык менен келишкен. Саламатсыңарбы спорт сүйүүчүлөрү, жакшы жаңылык. Биздин спортчулар Европа чемпионатына барып 4-6 медаль, 1 күмүш жана 2 коло медаль алып келишти. Алмаз чоң спортко 18 жашында келди. 3 жылдын ичинде Европа чемпионатына катышып 2 алтын медалга ээ болду. Бул жакта ошо биринчи орунду камсыздаганда абдан кубанып сезим болду. Биринчи эле ошол апама чалып билдирдим. Ошо апа мен биринчи орунду алдым деп. Муну сезимди сөз менен айтып жеткизип болбойт да. Муну ошол орунду алган адам сезет. Ошо дүйнө чемпионатына катышууга аракет кылабыз. Буюрса ошол машыгууларды мындан да күчтөндүрүп, келечекте мындан да чоң ийгиликтер жаратканга аракет кылабыз. Ал эми бул Аделет 20 жылдан бери спорт менен машыгып келет. Мыкты спортчулардан тажрыйба топтоп, чемпионатка катышты. Көбүнчө жүргөн спорттун грек-рим күрөшүндө Амиркул Алимжанович Молдобаев деген заслуженный тренер бар, ошонун колунда чоңойгонбуз. Андан кийин уже грек-римди токтоткондон кийин, күрөш бүткөндөн кийин, анан ушу джиу-джитсу, грэпплингке кызыгып, анан ушу 3 агайда машыктым. Айбек агайда машыктым, Оросулбаев, Нурбек агайда, Калбаев, Марс агайда машыктым. Ушинтип спортто жүрөбүз. Атмосфера аябай жакшы болду. Биринчиден, Азия башка экен, Европа башка экен. Анан алыс жакка чыкканда кандай бир патриоттук сезимдер ойгонот экен да. Ошондуктан күрөшкөндө дагы уже биякта күрөшкөндөн да өзгөчө күрөшөт экенсиз да. Айбек Арзыбаев мыкты машыктыруучу. Европа чемпионатынан алтын медалга ээ болгон. Дүйнө чемпионатынын 2 жолку чемпиону. 2009 жылдан бери жаш спортчуларды тарбиялап келет. Жакынкы арада 2024 жылдын 26 апрелинде Кудай буйрса Америка Кошмо Штаттарынын Нью-Джерси штатында Маристаун шаарында дүйнөлүк чемпионат болот. Ошол жерге да биздин жолдомобуз бар. Кудай буйруп визадан көмөк болуп калса, барып катышып келгенге ниетибиз бар да. Грэпплинг менен машыгам, анткени атамды көрүп, сыймыктанып машыккым келди. Ушул спорт мага жакшы көрүндү, башка спорттор мага жакпады. Аз көптөгөн чемпиондор бар, ошого окшошум келет, агайга окшошум келет. Өзүм деле тренер болгум келет. Спорт менен занятие этип, ата-энесине окшош керек. Грэпплинг жаш спорттордун катарына кирет. Бирок кыска убакыттын аралыгында кыргызстандык спортчулар чоң ийгиликке жетишишти. Айдан Астамова, Данияр Амантурулу, Замана студиясы.